Toyota Land Cruiser Prado 2002 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 3 куб, дизель 4 силиндр, трассада жүзүнө 8 литр, шаар ичинде жүзүнө 10 литр жейт. Электроника жактан баары иштейт, 4 жаңы дөңгөлөктөрү бар, кошумча берилет. Мотор май жебейт, өз убагында карап, таза менилген, Европадан алып келинген, абалы жакшы, баасы 12 000 доллар, кеми бар. Буна Жалал-Абад областы Ноокен районунда. Ээсин байланыш номери 0755 95 15 41.